Бишкекте үй өрттөнүп жатат. Борбордун батышында 2 кабаттуу үйдөн өрт чыкты. ӨКМ жерине 3 эсеп тартылганын билдирди. Бири кармалып, экинчиси иштен кетти. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети саламаттык сактоо министринин орун басары Рысбек Сыдыгалиев кармалганын билдирди. Атайын кызмат кабарлагандай, ал 2022-2023 жылдары министрликке караштуу транспорттогу мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборун жетектеп турган мезгилде карамагындагы кызматкерлерден такай акча чогултуп турган. Андан сырткары саламаттык сактоо министринин биринчи орун басары Айбек Маткеримов кызматтан кетти. Сыдыгалиев да Маткеримов да аталган кызматка өткөн жылдын декабрында дайындалган. Айбек Маткеримов Жогорку кеңештин 7-чи чакырылышына Ата журт Кыргызстан партиясы менен депутат болгон. Кесиби боюнча врач. Депутат болгонго чейин бир катар медициналык мекемелерде иштеген. ИИМ менен УКМК башчысы жаңына амалды. Жарлыктарга ылайык Улан Ниязбеков милициянын генерал-полковниги болду. Ал эми Жумгалбек Шабданбеков генерал-лейтенант наамын алды. Мындан тышкары Акылбек Намазов, Урманбек Шабданбеков, Тариел Отонбаев, Талайбек Шаршеев, Талантбек Талипов жана Алишер Эрбаев генерал-майор наамына татыды. Ал эми Маликбек Тургановго юстициянын генерал-майору атайын наамы ыйгарылды. 1 миллион рубль алып изин жашырган. Свердлов райондук милициясы мурда издөөдө жүргөн 41 жаштагы жаран кармалганын билдирди. Маалыматка караганда 2021 жылдын апрель айында Бишкектин тургуну арыз менен кайрылган. Анда ал аттуу жаран Москва шаарында камакта болгон уулунун маселесин чечип берүүнү убадалап, 1 миллион 50 миң рубль акчасын алып, изин жашырып кеткенин билдирген. Бул факт боюнча алдамчылык беренеси менен кылмыш иши козголуп, 2021 жылы шектүүгө издөө жарыяланган. 2026 жылы 20 февралда шектүү кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Биз ушу жол кырсыгынан улам ушул состояниега түшүп калды балам. Эч бир ата энени Аллахым бала менен сынабасын. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында сиздерден жардам сурап кайрылган элек. Ушу баламдын акыркы жолку ошо 4-чү операциясына жардам берип кетүүңүздөрдү суранам. Операция Түркия мамлекетинде болгондуктан бизге $45,000 акча каражаты керектелүүдө. Бизде андай акча каражат жок болгондуктан сиздерден жардам сурап кайрылабыз. Көптү көрсө көл болот дейт. Алланын ыраазычылыгы үчүн 5 сом 10 сом болсо да жардамыңыздарды аябаңыздар. Ушу балам бутуна туруп басып кетсин көптүн катарында. Сиздердин жардамыңыздар менен мына ушунчалык кыймылга келип отурат. Менин балам азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Арыңыздардан Аллах таалам ыраазы болсун. Ушу баламдын басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Аллах таалам ыраазы болсун. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Аллах тааламды сыноосу экен, баарына шүгүр кылабыз. Биз алдамчы, мошенник эмеспиз. Бардык карта өзүмө караштуу, өзүмө таандык. М-банк 3197 кымбат К деп чыгат. Ошол эле номерде деньги бар. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк 7807 Кундузай деп чыгат. Алда өзүмдүн сиңдим азыркы учурда Россия өлкөсүндө мигрант болуп жүрөт. 5 сом 10 сом болсо да жардамыңыздарды аябаңыздар. Биз үчүн өтө чоң жардам ошол дагы. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болсун.